Интернет желесиндеги сайттардан алынган акыркы маалыматтар менен сайтка саякат көрсөтүүсү назарыңыздарда. Бүгүн мен аны Нурдөөлө Таштанбегул айтып берем, саламатсыздарбы? Көрсөтүүбүздү уюлдук телефонуңуз аркылуу да түзгөрсөңүз болот. Ал үчүн YouTube-та, Facebook-та жана Instagram баракчаларынан бизди издеп кошулуңуздар. Москвалык юрист Вадим Захаряев өзүнүн Facebook баракчасына кыргызстандыктардын коронавируска каршы туруудагы биримдигине таң калганын жазып чыкты. Кыргызстандагы пандемия туурасында бир аз сөз жазып коёюн. Албетте, мен кыргызстандыктардын мындай оор кырдаалда жасаган иштерине таң калып турам. Бүтүндөй калк биригип бири-бирине колунан келишинче жардам берип жатат. Кимдир бирөөлөрү турак жайларын обсервация катары берип жатышат. Кээ бири стационар ачып, тамак аш менен да камсыз кылып жардамын бергендер бар. Акча чогултуп, жабдууларын арзан баада сүйлөшүп, бекер концентратор, дары-дармектер таратып жүрүшөт. Мындан тышкары дүйнөнүн кайсыл жеринде болбосун 100 сомдон баштап 100 000 сомго чейин акча чогултуп жатышат. Кыргыз элинин мындай ынтымагы, кайрымдуулугу менен келечеги кең. Эгер де бүгүнкү күндө мыкты иш кылгандар эртең мамлекеттик кызматтарга барса, анда мамлекеттин да келечеги зор. Болбосо эч нерсе өзгөрбөйт деп жазган ал деп жазат элдик медиа порталы. Берген жардамын пиарлаган Сулайманов уялбайт экен да. Учурдагы кырдаалдан саясат жасап, өздөрүнө упай топтоо аракетине өткөн саясатчыларыбыз көп болууда. Кудайдан коркушпайт экен да. Бир сом жардам берсе, миң сомго жардам берди деп пиарлатып жатышат. Мындай саясатчыларды кадам сайын кездештирсек болот. Алардын бири жогорку кеңештеги Бирбол фракциясынын лидери Алтынбек Сулайманов. Кечээ жакында Алтынбек Сулайманов чет өлкөдөн келе турган дарыгерлердин чыгымын көтөрө турган болду деген жаңылыкты чыгарды. Эми кылган жакшылыгын колко кылбай эле жарыя кылбай эле жасай бербейби? Негизинен Алтынбек мырза жетектеген Бирбол партиясы эмне кылып атканын билбейбиз. 2015 жылы Ил бир секирик деген программа менен чыгып, ач айкыры куу сүрөөн кылды эле. Ал айткандарын ошол эле шайлоонун эртеси эле отко жагып жиберишкен. Ошону менен кимди ким көрдү? Буржуайды там басыт кылып 5 жылды өткөрүштү. Эми кайра элден башын айлантуу менен алек, бет деле жок экен да деп жазат Чындык медиа порталы. Сабырбек Жумабеков, калп эле ооруган врачтар бар. Урматтуу кесиптештер, майрамдык маанай жок, элибиздин ден соолугу коркунучта. Бизден жардам күтүп турган убак, кергиле баарыбыз биригип берген антыбызды иш жүзүндө көрсөтөлүк. Тилекке каршы арабызда дезертерлер да бар, калп эле оорумуш болуп жатып алгандар. Аларды Кудайга койдук. Бирок жаштарга кайрылгым келет, практика көрсөтүп атат, кокус ооруп калсаңар силердики жеңил өтөт. Өзүбүздү өзүбүз дарылап алабыз. Коркпогула, силер бүгүн элге бейтаптарга керексиңер, келгиле адам өмүрлөрүн сактап калалы. Мен да силер менен мин деп жазган өзүнүн Facebook баракчасына Сабырбек Жумабеков. Бир күндө 3 той өткөрүп 79 кишини ооруткан үйбүлө Өзбекстандагы окуя. Саламаттык сактоо министри той аштар элдин арасында коронавирустун таралышын шарттап жаткандыгын айтты. Өзбекстандын Юнусабад районунда бир күндө 3 той өткөргөн үйбүлө 79 адамдын коронавирус менен ооруп калышына себепкер болду. Бул туурасында Спутник Өзбекстан жазды. Өзбекстандын саламаттык сактоо министри Алишер Шадманов бул туурасында жергиликтүү телеканалга айтып берген. Ал той аштар элдин арасында коронавирустун таралышын шарттап жаткандыгын белгилеген. 110 жаран үйлөнүү тойго барып COVID-19 кабылган. Юнусабад районундагы бир үйбүлө 30 адамды гана чогултуп той берүү болот деген талапты сактайм деп бир күндө 3 ирет той кылган. Анын кесепетинен 79 адам дал ошол жерден коронавирус жуктуруп алган деген Шадманов. Өзбекстанда коронавируска кабылгандардын саны 8 июлга карата 10587 адамга жетти. Алардын ичинен 6690 айыгып чыкса, тилекке каршы 40 адам каза тапкан деп жазат Спутник агенттиги. 5G технологиясы Кыргызстанга орнотулдубу? Мекеменин жообу. Бүгүнкү күндө Кыргызстандын аймагында 5G технологиясы орнотулган эмес. Бул тууралуу мамлекеттик технологиялар жана байланыш комитети кабарлады. Анда айтылгандай, өлкөдөгү байланыш операторлору аталган агенттик уруксаты жок жабдыктарды орнотууга укуктуу эмес. Белгилей кетчү нерсе, 5G технологиялары орнотулса, адам өмүрүнө зыян алып келери тууралуу эч кандай лабораториялык тастыктоолор жок. Социалдык тармактар аркылуу тарап жаткан маалыматтар чындыкка дал келбейт деп айтылат мекеме тараткан маалыматта. Байланыш агенттиги коронавирус илдети күчөп жаткан маалда жаңы технологиялар тууралуу маалыматтын жетишсиздигинен улам калк арасында радиофобия пайда болгонун белгилеп өттү.
Радио толкундар вирусту таратпайт. Телекке каршы адамдар жалган маалыматтарга ишенип, дүрбөлөңгө түшүшү мүмкүн. Ушул тапта социалдык тармактарда мессенджерлерде коронавирус деген жомок. Адамдар 5G мунараларынан тараган радиациядан улам ооруп жатат деген билдирүү ыкчам жайылууда деп жазат Кадам медиа порталы. Бишкекте коронавирус жана пневмониядан каза болгондорду көмүү кымбаттады. Борбор калада коронавирус жана пневмониядан каза болгондорду көмүү кызматынын баалары көтөрүлдү. Бул маалыматты 24 чекит кейжи сайты Бишкектеги сөө коюу агенттигинин башкы инженери Кубанычбек Усупбаевке таянуу менен жазып чыкты. Анын айтымында баалардын көтөрүлүшүнө жумушчулар үчүн атайын кийимдерге, шаймандарга, дезинфекциялоочу каражаттарга, зыяндуу эмгек шарттарына кеткен каражаттардын кошулганы себеп болгон. Европалык типтеги көрүстөндөрдүн баасы 6000 сом болсо, ал эми пневмониядан же COVID-19дан каза болгон адам үчүн 9500 сом. Мусульман типтеги бейиттин баасы 7500 сомдун тегерегинде болсо, ал эми пневмониядан же коронавирустан каза болгон адам үчүн 10000 сом турат. Сөө коюу шаарда көрүстөндө Гросс айылында жасалат, бирок мүрзөнү тандоодо эч кандай чектөөлөр жок, деди Кубанычбек Усупбаев. Казакстанда мамлекеттик органдар үчүн автоуналарды жана эмеректерди сатып алууга тыюу салынды. Казакстанда мамлекеттик органдарга жана улуттук компанияларга автоуналарды жана эмеректерди сатып алууга тыюу салынды. Мораторий 3 жылга уланат. Бул тууралуу коңшу республиканын финансы министрлигинин Facebook-тагы расмий баракчасында айтылат. Билдирүүдө көрсөтүлгөндөй, Казакстан Республикасынын финансы министрлиги президенттин жарлыгына ылайык 25 майдан тартып бардык мамлекеттик органдар үчүн автоунааларды, атайын жана эксплуатациялык тейлөөчү автоунааларды, ошондой эле кеңсе эмеректерин сатып алууга мораторий киргизди. Мындай жол менен Казакстандын каржы министрлиги үстүбүздөгү жылдын жана 2023 жылга чейинки мезгилдин бюджетин оптимизациялоону улантууда. Үстүбүздөгү жылдын республикалык бюджетин жаңыртуу учурунда оптималдаштырылган 532 миллиард суммадагы чыгымдар COVID-19 менен күрөшүүдө. Пандемиянын терс кесепеттерин алдын алууга, жарандарды жана бизнести колдоого багытталган. Ичинде бир топ жүргүнчүсү бар автобус жол боюндагы бетон тосмолорду талкалап өтүп, сууга кирип кеткен. Кытайдын түштүк батыш тарабындагы Гуанчжоу провинциясында окуучулар түшкөн автобус суу сактагычка түшүп кеткен. Анын ичиндеги жүргүнчүлөрдүн 21 бала каза таап, 15 жабыркаган. Трагедия кечээ чак түштө болгон. Камерага түшүп калган видеодон транспорт жолдон бурулуп келе жатып, жээкти көздөй түз өтүп, жол боюндагы бетондорду талкалап, сууга киргенин көрүүгө болот. Учурда тартип коргоочулар кырсыктын себебин изилдеп жатат, деп жазат Спутник чекит кейжи сайты. Кыргызстанга салыштырмалуу өлгөндөр аз, коңшу өлкөлөрдө абал кандай болууда? Кыргызстанда соңку 10 күндөн бери эпидемиологиялык кырдаал оорлошуп, COVID-19 жуктурган жана андан каза тапкандардын саны өсүп жатат. Спутник Кыргызстан ушул эле учурда коңшу өлкөлөрдөгү кырдаалды билип көрдү. Казакстан бул өлкөдө 51059 казакстандык коронавирус жуктуруп алганы аныкталды. Анын ичинен 16928 адам айыгып чыкса, оору 264 бейтаптын өмүрүн алган. Өлкөнүн саламаттык сактоо министрлиги кечээ 7 июлда пневмония менен 28000 адам ооруканага кайрылып, анын ичинен 330 бейтаптын абалы оор экенин айткан. Мында айыккандар жана каза болгондор тууралуу маалымат берген эмес. Өзбекстан 7 июлга карата жарыяланган статистика боюнча Өзбекстанда COVID-19га кабылгандардын саны 10587 адамды түзөт. Анын арасынан 6690 бейтап сакайып, 40 адам ажал тапты. Соңку күндөрдө каза болгондор көбүрөөк катталууда. Өзбек бийлиги пневмония боюнча өзүнчө маалымат бербейт. Тажикстан өлкөсүндө коронавирус илештиргендердин саны 6315 жетип, 4965 киши айыгып чыкты. Ошол эле учурда 57 тажикстандык ажал тапкан. Бирок соңку 3 күндөн бери көз жумгандар каттала элек. Тажикстандагы өпкөнү сезгенткен оору боюнча статистиканы жарыялабайт. 1 миллионго жакын кыргызстандык жүргөн Россияда 694230 адам вирус жуктурган. Анын ичинен 463880 айыгып, 10494 көз жумду. Пневмонияга чалдыккандар өзүнчө каралган эмес. Ал эми Кыргызстанда COVID-19 жуктургандардын саны 8486 жетти. Анын ичинен 2983 айыгып, 112 адам көз жумду. Аны менен бирге өпкөнү сезгенген пневмония дартынан бир суткада 44 адам каза болуп, жалпы саны 268 жетти. Ал эми 7-чи каналдын кабарчысы тарабынан даярдалган Камила Талиева саламаттык сактоо министри кызматтан кетиши керек аталышындагы материал Facebook баракчабызга жүктөлүп талкууга алынды. Алдыда аталган материалды көрүп, ага карата жазылган пикирлер менен тааныштырабыз.
Коронавирус илдети курчуп жаткан чакта Бишкек шаарындагы номер биринчи ооруканада ич ара ыйкы-тыйкы күч алды. Оорукана жетекчиси Жусуп Бошкоев дарыгерлерге кайдыгер мамиле кылып, бейтаптарды дарылаганга жардамдашпай эле тоскоол болуп жатат деп аталган оорукананын дарыгери социалдык тармак аркылуу коомчулукка кайрылуу жасады. Этот наш главный врач. Не чтоб создать элементарные условия. Жетекчибиз Жусуп Бокошев ооруканадагы врачтарга жакшы шарт түзүп берүүнүн ордуна биздин жумушка тоскоол болууда. Ал бизге кимди больницага жаткырып айыктырабыз, кимди киргизбейбиз деген буйруктар кат жүзүндө аты жөндөрү менен жазып берип жатат. Бул убакта адамдар оорукананын эшигинде өлүп жатышат. Бардык дарыгерлер, врачтар, медайымдар чындыкты айтуудан коркуп жатышат. Биз силердин ушундай абалга бизди таштап жаткандыгыңар үчүн эч жака кетпейбиз. Биз кайта күч топтоп иштейбиз. Биз... Сиз бир жолу оорукананын кызыл зонасын аттап көрдүңүзбү? Биздин жумушту ичтен билбей туруп, эмне кылышты айта албайсыз? Говорить правду в лицо. Бирок Дөөлөт Ибраимовдун айыптоосу менен оорукана жетекчиси Жусуп Бошкоев макул эмес. Бошкоевдун айтымында аны айыптаган дарыгер дайыма ызычуу чыгарып келет. Анын айткандарынын баары жалган, жеке таарынычынан улам жалпы жамаатты жаманатты кылганы туура эмес кадам деп эсептейт. Эки мага деген ошентип атат, ызычуу кылып атат деп мага мына бизде врач эпидемиологубуз бар, айтып атат да, ушундай өзүбүз араң күрөшүп атсак, ушундай недоволенияларды четтетип салбайсызбы деп менден да суранып атышат азырчы. Эми баягы муну баягы бокту тийбеп сасыйт дегендей аны менен баягы эме менен тең элем деп кыргыздын сөздөрү бар го, теңелбейин деп атам да мен, андан улуураак кылайын эми жаш балдаргачы. Камила Талиева пандемия учурунда ар бир дарыгерге камкордук көрүлүшү керек деген пикирде. Анын белгилешинче, ишин жөндөй албаган оорукананын башчылары кетиш керек. Мындай көйгөйлөрдү байкабаган саламаттык сактоо министринин дагы кызмат орнунан четтетүү зарыл экендигин кошумчалады. Бул жалпы саламаттык сактоо тармагынын көйгөйү. Мен айтар элем, ушундай учурда саламаттык сактоо министри дароо элге чыгып кечирим сурап, дароо эле көңүл буруш керек болчу. А булар мындай билбейм каякта карап отурат уйку сурап. Мындай министрдин дагы бүгүнкү күнү оор кырдаалда биз баягы жек жаат тааныш тамыр дебей туруп бизге чечкиндүү мындай бир популярдуу эмес чечимдерди кабыл алып элге ыкчам, бачым, батыл чечимдерди кабыл алып элге шарт түзгөн бир күчтүү уюштургуч профессионал министр керек. Мурдагы саламаттык сактоо министри Дамира Ниязалиеванын айтымында ооруканалардын жетекчилеринин туура эмес жүргүзүп жаткан иштери көп экендигин билдирди. Бирок илдет курчуп турганда дарыгерлерди текшерип кысымга алуу башкы дарыгердин иши эмес. Ооруну жеңгенден соң күнөөлүүлөргө чара көрүлүш керектигин кошумчалайт. Эми мындай көйгөй жок эмес. Бар, чынын айтыш керек. Бирок азыркы кырдаалда ошо текшерүүнү баштап же болбосо ошо эки башкы дарыгерлерге мындайча айтканда сын пикир айтып, анан алардын настроениясын түшүрүп, анан дагы башка бир эмне нерседен биз алыс болсок жакшы болмок да. Коррупция кайерде болду, болгон жок, эмне үчүн кишилер өлүп калды, эмне үчүн деген суроолорго көп эле убакыт болот муну разборка кылгангачы. Дарыгердин кайрылуусуна азырынча жооп болбой төңдү. Себеби саламаттык сактоо министрлигине кайрылганыбызда азыркы тапта бул иш каралган жок деп кыскача гана жообун берди. Сапар Акунбеков, Улан Нурманбетов, 7-чи канал, Бишкек. Бул врач пенсия жашында го, жаштарга бериш керек да. Кырышасы күчкө жакшы, боюнча деле үйдө олтуруш керек азыркы кырдаалда. Бутун араң сүйрөп жүргөн чалдар пенсияга чыгышса болмок, орундарды ээлеп жаштарга бербей олтурбай, эч кайсыл жумушту жасабагандан кийин. Коронавирус жок кезде больницага таанышың жок, места жок дешчеле, азыр тим более алышпайт, больницада тааныш болсо жатасың. Биринен бири айырмасы жок болду министрлер, эл үчүн алгылыктуу, көзгө урунаардык иш кылган жок.
Бүгүн сиздерге жеткирүүгө аракет кылган сайттагы кабарларым ушулар болду. Айтмакчы, 7-чи каналдын YouTube-дагы, Facebook-дагы жана Instagram-дагы баракчаларына да катталууну унутпаңыздар. Эскерте кетсем, көрсөтүүбүздөгү кеткен маалыматтар 7-чи каналдын көз карашын билдирбейт. Кайрадан интернет желесиндеги жаңы маалыматтар менен бөлүшкөнчө аман болуңуздар.